Рахмат. Тилекке каршы, биз чектөө кирип калды, ошон үчүн биз оюбузду билдирип коелу дедик. Кыдыкбаев, Ата Журт. Мен жол фондундагы, Бекназар мырза, элдер кайрылып атат. Эми былтыркы салган жолдор мындай сапатсыз, сапатына көңүл буруп коюңуздарчы, сураныч. Анан бир стандартын өзгөртсөңүздөр. Союздун стандарты менен калганбыз. Союзда билесиздер да, бир айылда, бир райондо бир 10-20 машина болгондо, ал жолдон машина деле өткөн эмес. Эми стандартыңарды өзгөртсөңөр, ушул реформага барсаңар, жакшы болот эле да. Жалаң эле баягы союздун стандарты менен салып атасыздар, бирок сапаты мындай эме, начар болуп атат да. Элдер кайрылып атат. Ишенбесеңиз, чогуу баралы, көргөзөлү. Былтыркы жолдор шифер болуп калды, асфальт жолдор түрүлүп түрүлүп шифер болуп атат да. Ошонун сапатына көңүл бурсаңыз. Азыр жакшы, мамлекетибизде жакшы, жол жагына баардык тармак жакшы өнүгүп атат и жолдун да количествосу, мындай көлөмү көбөйүп атат, бирок качествосуна өтсөк, жакшы болот эле. Рахмат.